Сиз теректин гана ээсисиз. Ооба. Жер бул косуханыкы. Ал өкмөт карайбы же карабайбы, же жүрө береби шаңырайбы? Ушунча эл Мамажанда турат. Үчтөн, төрттөн, эң азы экиден келин менен отурушат. Басак алып кирсе, 5 жылга чейин эркинен ажырат. Ана. Президенттин жарлыгы бар эже. Үч балам бар, бирөөнү эми жерлей элекмин. Госактын чыгарасыңар 75тикин, баягынкыдай кылып эле ФПСтин жерин өткөрүп беребиз. Булар болсо жерге аренда деп атканалардын баардыгын алып алып, алтыта жерди 1 миллиондон сатып, алты жерди ана элдер ыйлап отурушат. Ошо бул мамлекеттин жери, бул бул кишинин да жери эмес, бул кишинин да жери эмес. Мен дагы аракет кылышып, мага дагы хотя бы посылка тийбейби? Бөлүнүп калган. Эми аны бул жерден ал сизге Ал баары посылка бөлүнүп бере калган. албайт, ал соттолуп кетет. Эми Алмаз үке, капа болбо, наркы берки сөздү башы киши келбесе. Шу мени угуп алдык да, ким кандай экенин билип алдык. Кимин кандай экен, тынч болойлу, аман болойлу, ынтымакта болчу. Баардыгыбыз эле бара турган жерибиз жер. 2 метр. Эч ким эч Жер жака жерден кача албайт. унча. Ошол кудайдын буйругу келген күнү баарыбыз кетебиз. Туура айтасыз. Анан бир элсиңер, бир жерсиңер. Эми ушу бир 2 метр жер үчүн кырылып урушпагылачы. Бул жак Ошо кылбагыла. Ассалому алейкум, урматтуу Борон медиа каналынын көрүүчүлөрү! Биз азыр Ош облусуна караштуу Кара Суу районунун Жоош айыл өкмөтүндөгү Мамажан айылына келдик. Бул жерде сиздер экранда көрүп турган ушул терекзар аянты 75 сотых. Буга чейин Үрөөн чарбанын жери, жеке менчик бир адамга жер эмес, ушул теректери сатылган экен, бирок жери аренда катары колдонулуп келген. Ал эми ушул эле терекзардын ичине бир адам үй салып, калган төрт адамга жер участкасына токтомдор чыгарылып келген. Ошонун негизинде маселе чечилбей, бул жерден жер алгандардын жарымы бул жака короосуна кире албай, терекзардын ээси уруксат бербей жүргөн. Президенттин Ош облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары Данияр Жаныкулов жеринде тиешелүү кызматтар, архитектура, кадастр жана башка айыл өкмөт башчылары менен келип, бул жердеги маселени чечүү иштери жүрүп жатат. Кандай болгон? Эркинен арыздануучулар кана экен? Биз. Баардык жерде арыздангандар. Өткөндө биз бардык да сизге. Эмне? Кандай түшүнүп? Эмне маселе? 2006-жылдан бери мына жерде Исмайыл деген жерди бөлүп атканда, мына Максака деген келип, ат менен кууп айдап берген боюнча, ушул жери опытный станция деп, а берки өкмөттүкү деп, ошо боюнча тереги алиги оолу болуп жатат. Мына жерде болсо төрт төрттөн бөлүп берип коюп, вечерлер отурат. О, мына жака берилген посылкаларды ала албай, биз чоң балам, неберем 10-класс окуп калды. Үч балам бар, бирөөнү эми жерлей элекмин. Ушу ошо посадка иштеп жүрө бериппиз. Бери келип, анан аялым мына 25 жылдан бери медик, бир балабызга посылка ала элекпиз. Булар болсо мына жерге аренда деп атканалардын баардыгын алып алып, алтыта жерди 1 миллиондон сатып, алты жерди ана элдер ыйлап отурушат. Бул акыры айыл өкмөт карайбы же карабайбы, же жүрө береби шаңырайбы? Ана Максакан саткан жерлерин көрдүңбү, канча посылка сатты? Алты посылка сатты дейм 1 миллиондон. А бир балага жер жок мына жерде, адам жан чыгарасыңар. Туура. Алты участокду кантип бир киши сатып атат? Ошо Максакен сатты, барды, анан барып көрсөтө тартып. Данияр, кандайсың? Бул азыр эле эмес, бул 5-6 жылдан бери ошо чыр. Мен бул жерде арендатор, мына хозяиным экөөбүз. Анан бул жерде мүлк бар, мүлктүн ичинде азыр 400 түп бул жерде мөбөгө кирип калган дарактар бар, баардыгы эгин. Мына көрүп чыктым, мына акимияттар. Анан биз бул элге карама каршы кылган жер, илгери посылка бөлүп берген адамдар, ушуларды биз посылка бөлөбүз деп, ошондо дагы айтылган экен, трансформациядан чыкпаган жерди өдө карап 8 сотуктан бөлгүлө деп. Ошондо эми трансформациядан чыкпаган жер экен эле. Булар ичкериге карап ар бир элден 5000ден пул алып, бизге азыр карама каршы болуп калдык. Себеби бир жерде жаткан, бир жерде жүргөн, бир жерде жашаган элбиз. Тирилигибиз, өлүм житим, жакшы тойлорубуз баарыбыз бирдики. Ошон үчүн мен бул жерде арендатор болуп 18, 16 жылдан бери иштетип атабыз, мына хозяиным экөөбүз. Сен кези жакын. Анан атам деп сүйлөсөң, кайнатам. Атам, кайнатам өтүп кеткен. Өтүп кеткен адамга асылбагыла. Өтүп кеткен адамды документин сурап туруп Кайнатам да. Жок. Өтүп кеткен эл, ошо кайнатамам деле Мамажан боюнча эч кимдин алы жетпеген жерлерди, баардыгын жерлерди үлүш кылып алып берген. Эч эл ыраазы болбойт экен. Мына Кадырдын сарайдагы 210 гектар жерин эми алып бер деген элге алып берди. Ошо ойдо сиз ону 5 сотук, 7 сотук саткан жер, у өлгөн адамдыкы, меники эмес. Мен мына жерде арендатормун. Бул жанагы. Участок, менин участогум бар, посылкам бар, анан үйдү салдырбай атат, мени нары киргизбей атат, бөлүп алды деген кимдики? Ким? Кайсы жерлер, кана, көрсөтүң. Мына, 4 сотиктен, 4 сотик. Туштай кел. Жана баягы сиз айтып аткан үй салынды деген 4 сотикте турат. 14-жылдан бери салынган үй. Кайрын бербей атат сизге? Кирет да, тереке дагы кирет да наракка. Канча метр кирет? Эми азыр 32, 32 да. 32. Так, чечимин Мамажан айында 20 кыргын комиссиянын токтомун кылам, 08 га жер участок ажыратып берилсин. Сиз азыр канча участокто турасыз? 3 сотик. 3 соттен ашып. Мына 4 сотикте турат. Трансформациядан чыкпаган жерде турат булар азыр. А бул жагычы? Бул жагы чыккан эмес, баардыгы чыккан эмес. Жок, азыр бул 8 соту кайсы жерине кирет, Руслан? Мына үйүн ченегенде канча чыкты азыр? Бул жер өзү трансформацияда жок экен. Мына өлчөдүңөр го. Эгер ошол 8 сотикке размерлеп киргизе берсе, мына жак 12 метр кирип калат экен. Биякты көздөй кириш керек, бери жагы уже кайра башка кишинин участогу. Анан кийин да башка. Анан булардын колундагы токтомдор неме эмес экен да. Мен кечээ ушул бала Эмнеге мен чыгып атат, жалган айтып. Ошо неме айтты го, сот кайсы аянтта, кайсы контурдагы жерге деп. Кайсы контурдан берилген? Берилген деген канакей деди го. Токтом берип кое берген да олар. Берген, актке киргизген атам убагында. Киргизген болсо, кана? Государственный архив Ошской области деп турат. Бул архивден чыккан бул. 14.07.22 болуп атпайбы? А бери жагы кимдики? Анан биздики. Эме, канакей? Мына. Бул жак. Сиздердики канча соту бери жагы? Бул деле ошондой 8 сот. Биз мына айыл өкмөт сөзү менен биз үй салбай тургула деген экен, салбай турабыз ошондон бери. Болбосо салышка муктаж элек. Быйыл чек, былтыр бөлүндү эле, биз ак жардан. Өзү негизи бул жерди Мытака деген киши алган. Улардан бул чечилбеген жерди булар сатып алган. Эже, сатып алды деген теманы бизге неме кыла бербеңчи азыр. Азыр эме сатпайбы? Эме тутту го. Азыр көрөсүз, кимдик атында жасалат экен иши. Канча соту жерге жасалган? 8 сот. Жер участогу 08. Бул кимдин малына жасалган? Усеновдун малына, 2015. 2015. А мунун немеси барбы, мунун токтому барбы? Бар. Сиздин немелери бар. Токтому көрсөтүш. А бери жагычы? Мындан кийинки участок. Кийин эле ана кана. Биз мына немесинен бери төгүп жүрбүз жылда. Жердин алиги налогун. Налог деле дагы төгүлгөн, Данияр. Ооба, ошо жерге. Сиздерге кызыл китеп жасап берген экен. Ооба. Буса. А силердики токтомбу? Баардыгыныкы токтом. Акызы чийилген. Бир эле кызыл китеп. Акысы менен кызыл китебин жасабай тургула деп ушул малга чейин. Бу дагы 08, а? Ооба, баардыгы эле ошол жерде беш адамдык бар да, мына ошо чекеде. Азыр катар менен беш адамга берилген. Бири бириңиздерге орто менен канча жер болуп атат? Беш эмес, төрт эле бар. Төрт эле, төрт эле. Болот ака менен бешөө да. Болот менен бешөө да. Бешөө да. Болот менен бешөө да. Болот менен бешөө. Ооба. Эки үйдөн эки Үй салган метр точно. Болот мына үй салып алган. Ооба, Акматов. Мына жогорудакы буякты бөлөк. Азыр келет ал буяка. Мен турам го мына. Жок, ана Зыйнаттыкы. Апызың аркан аке. Бул Т Матраимов деген ким эмеде? Матраимов? Мына апыз. Айыл өкмөт. Айыл өкмөт болгон да? Мурунку айыл өкмөт. Тилек Исмаилович деген. А, Тилек айыл өкмөт болуп турганда чыккан 2013. Токтомдун бардыгы. Жок. Адам мурун. Жок, мыналардыкы 2006 акта куруп дегенде болгон. Мунун бывший депутат парламенттики. А бул баланыкы ошо Матраимовдун убагында чыккан экен. Мен түшүндүрүп берем. Апасы дагы өтүп кетти, муну жер талашып жүрөт. Бул дагы 2010 чыгыптыр да силердики. Апызыңы Архитектура жасап бериптир да. Апам жүгүргөн да. Мамкаттуу жирандыш. Базалар жасалып туруп. Бул жасалган экен да. Бирок эч ким кол койбоптур. Бирок кол коюлган эмес экен, просто жасалыптыр да. Мына зыян керекпи? Бул азыр мындайынан ар бириңиздердики канча эме болуп атат? 12 метрден кирип кетет. Жок, канчадан эме болуп атат? 25 метр. Ар бириңер канчадан жериңер азыр мындан тышкарыкысы. 4 сотуктан бар ошол жерде. 4 сотук чыкканын бар чыкпай. 25ке 32. 4 сотук деп коюп атышат приблизительно. 4 сотук чыкпайт. Чыкпайт ал жер 4 сотук. Бул жак мынау 75 беле же 75 75. Бул кимге берилген убагында? Бул мыналарда. Биз аренда. Эмненин негизинде? Бул убагында Коскадан Мен Коскадан сатып алгам. Мен айтайын, 2006 жылы. Коска кантип сатып бердиз? Мүлкүн эле саткан. Данияр угуп тургун, 2006 жылы. Биринчи токтомун алып эски. Буйрук чыгаралы буларга. Анан трансплантация өткөрүп беребиз дейби. Деп аткан мезгилде 2 жыл булар мына кызыл документ кылганын кылат. Анан мунун атасы эми чала сабатырак эле да, ошол кыла албай калган. Муну жакында 2 жылдан кийин 2015 жылы булар аренда алып коет Коскаданчы. Наука болгон бизде Коска. Ошодон алып коюп 2015 жылы келип съемка кылабыз дегенде Макстакар Омалов ак менен кол алып келген экен. Ошол боюнча калып кеткен экен. Эми мына эми Данияр сага бир суроо да, ушунча эл Мамажанда турат. 3төн 4төн эң аз 2ден келин менен отурушат. Мынан тур мындай ойлонуп көргүн, мына жерде 75 сотикти сен 6 сотиктен бергенден канча адамдын проблемасын чечип коесуңар? Менин суроомум ушул. 75 соту жер бул жер, мына. Акырында 1 сотик жерин дагы алдан экен, туалетти дагы буздуруп, жөн койдук, майли дедик. Закон уштурапты, закондо боло берейин дедик. Не деген? Тандырынан бери буздурду. Эменики бузулду. Кирип алса бузат берейин. Ол эки туалет компаниянын эме навестерди куруп алган экен да, теректердин ичинечи. Ушул бузулсун деп сот. Эми чындыкта болуш керек да, эл тарапта да болуш керек да. Соттун чечими бар. Кандай болсо дагы. Эми бир адамдын кызыкчылыгы ушунча болобу? 75 сотик жерде эл отурса, айыл өкмөт деле закон десе, бу жерде бир адамдын кызыкчылыгы болгон жок. Бир адам 20 жыл кармайбы? Аял киши. Укула. Апалар бир ызы чуу салганга жаман көндүңөрбү? Ошондой экен да булар. Мына буйрук 56 деп турат, а? Муну станциянын директору деп Ташбековна чыгарат. Жанагы бирдиктеги жери сыяктуу эле проблема экен да. Туурабы, Коскунун жери. Эми мындай. Чарбадын Мамажан айылындагы теректер Зулпукаров Алмазбекке сатылсын деп. Терек сатылсын деп. Жер. Эми угуп койгула. Мына протокол ошол эле Ташбековдун колу менен мына Косукунун советинин төрагасы, катчысы Жошов деп атат. Сатып алуучу Зулпукаров Алмазбекке даана теректи ээлеп турган 0.70 га жери Жоош айыл өкмөтүнө караштуу экендигин түшүндүрүү менен заседание токтом кылат деп атат. Чарбанын Мамажан айылындагы 0.75 га жердеги терек атайын түзүлгөн комиссиянын текшерип чыккан жыйынтыгы боюнча түзүлгөн акттын негизинде Зулпукаров Алмазбекке сатылсын 2008 жыл. Болду, сиз теректин гана ээсисиз. Ооба. Жер бул Косукунуку. Косукунуку. Жер азыр Жоош айыл өкмөттө караштуу экендиги ФПСтин жери деп турат. ФПСтин жери, ФПСтин жери, ФПСтин жери болгондон, ФПСтин жери болгондон кийин ФПСтин жерин силерге без аукцион, без эчтеке эле карматып кое турганга айыл өкмөтүндө эч кимдин акысы жок. Силер пайдаланганга да акыңар жок. Силер терегин сатып алдыңар, мен макул, мунун терегин сатып алыптырсыңар. Кайнатаңыз терегин сатып алып, сиздин атаңыз экен. Терегин сатып алды. Төгүп келе жатат. Жердин арендасы туура эмес. Силерге антип бере албайт. Айыл өкмөт дагы эч ким силерге единолично берип кое албайт. Жүрөм го мен. Эми бузулат аренда. Сиз имуществону гана алгансыз. Сиз теректи гана, сиз терекке гана ээсиз. А мен түпкөн аренданы кайдар береби? Кайсы? Ошол мен берген акча. Жок, сиз ага чейин пайдаландыңыз да. Быйыл эми төкпөңүз. Жок. Быйылкы жылкыга төкпөйсүз. Бул азыр келишимди бузат дагы Жоош айыл өкмөтү ФПСтин жер катары өзүнө алат. Бул өзүнө алган учурда дагы биз арендаторбуз. Биздин кичине макулдугубузду эсепке алабы? Эсепке алынбайт. Эсепке алынбаса, мына трансформациядан чыкпаган жерди Бишкектен дагы өздөрү дагы бир жыл жүрүп көрүп, трансформациядан чыкпаган жерге кандай куру эле посылка үйлөр берилип кетет. Ошол жерге кандай болот? Мына үй угуп турсаңыз, мына үй курулуп турат. Бул курулуп турган үйлөргө майлы документ турат. Президенттин тапшырмасы ушул. Ошол. Жасап бергиле. Анан пустой жерлерге жок. Турат. 2018-жылга чейинки чыккан токтомдордун баардыгын мыйзамдаштырып бергиле деп турат. Бул токтомдор 2006-2010 жылы чыгып атат. Биз буларды мыйзамдаштырып бергенге милдеттүүбүз, мамлекет. Президенттин жарлыгы. Аткарбай койсок, башыбыз кетет. Жок, ол салып алган үйлөргө деп атпайбы? Салып алган үй эмес, 2018-жылга чейин чыккан токтомдору бар анын ичинде. Монентип токтомду чыгарып алып жүрөт да элдин баардыгы. Мына бул киши, мисалы, ушул жерди мен ээлик кылам деп отурса, анан эми биз бул кишиге айта албайбыз да, кечирип коюңуз, бул жагына терек эгип алып туруп, сизге биягын бере албайбыз. Ооба. Ушуну чатак кылбай эле, силер ушул жерде 12 метрге киреби, ушуну киргизип, баягын пайдалана берсеңер, тынч беле эл, тынч эле болот эле. Мына бул 12 метр кирет эле, бул 10 метр кирет эле, ошону менен эл тынчыйт эле. Силер 12 метр жерге киргизет элеңер да, биягын пайдалана бергиле болот эле да, туурабы? 12 метр. Жагына бөлүнгөн жерлердин болот ондо. Кайсы? Ысмайлованы өлчөп берген го. Эмнени? Теректин ичин дагы өлчөп берип койгон дейт. Бул эки катары берип койгон. Эки катар, нары жактан берип койгон. Жок, мен аны посылкаңардын нары жагын айта элекмин, мынау бетти айтып. Мына жакта. Мынау бетти айтып. Ошондой кылып кирсе болду эле да, тынчыйт эле. Жок, тынчый турган болгону менен трансформациядан чыкпаган да ушул учурга чейин. Алтыны трансформациядан чыкпай басып алып үй салган жерлер 16 199 эже. Биз эми ошо 16 199ту мыйзамдаштырып берип атабыз да, бүгүн комиссия менен карап чыгып. Комиссия менен ошо Бишкек менен чечилип атабы? Ооба. Бишкек менен чечилип. Мен барып келдим да, эмне участок трансформацияга чыгара албайбыз деди го. Мени? Трансформациядан бул жерде. Кайсы жерде? Ушул жерде. Ушул территорияны. Жок, муну кантип чыгарып берип коет силерге трансформацияга? 291 токтом менен мыналарга чыгарып беребиз. Мына участоктагылар. Трансформациядан чыгара албайбыз, иштете бер деди да, арендада турам Мына деди. Участокду чыгарып, сизге ким ошентип айткан? Мен бардым. Ошо Бишкектеги келип жооп берсин. Анан кийин, так, эми жакшы келипсиз. А бул жерде азыр күтүп туруң, э. Майла, мына посылка албагандар алсын, действительно, туурабы? Баарыбыз кыргызбыз. Анан посылканы алып алып, кайтып эле ушул жерде коррупция жолу менен жүргөндөрдү кантип чечесиңер? Кайсы коррупция? Эми посылка алып саткандар бар да. Фактты ачкыла, чакыргыла, орган адам чакыргыла, так, госрегистрди чакыргыла. Кем мына улуктар, мына посылка алып, так, азыр ана жерде өсөрөккө бирден посылканы алып сатышты дагы, экиден посылка алып, кайтып повторно ушул жерде. Атасы 5 жыл Ол башка нерсе. Алмаз, э. Мен атым Алмаз, Зулкаров Алмаз. Мынаны айтууда текшергиле. По фамилия. Эмне үчүн посылканы алып сатып, повторно бул жерге келип иле чыгып калды именно? Ошону чечип бергиле. Мен дагы барам мунун үстүнө. Бул документ үстүнө барам. Мени кара, Данияр. Мына баардыгыңар көрдүңөр. Келип калыпсың. Мына тарткыла. Карындашым алыңар, э. Э, баардыгы эле карындашым ала Болуп кетесиң, Алмаз аке. Э, басыңар. Аренда жериңизден жок. Э, токтоп тур. Ызылдабай, бирден сүйлөбөйсүңбү? Силер эле сүйлөй бересиңер. Мени дагы Тур менен каласың өкмөттөн. Менмин деп. Чала алмас бияка. Ал келиндерим бар. Мени менен сүйлөбөйсүң. Мына айыл өкмөттөн сурап. Ошо келиндерди, балдарды бөлүш керекпи? Мен деле унчукпай, ошо трансформациядан чыкпаган жерлерди неме кылып атпайбы? Анан ал жерден кайта кайта эле неме кылып атпайбы? Алмаз салма тура бербейт. Болду, эми токтоткула эми. Арыз бар. Айтты го. Арыз бар? Ошо посылкаңар бар. Бар. Кана? Менде мына. Жок, кана, айыл өкмөттө сиз жаныңызда көтөрүп жүргөн арыз эмне кереги бар? Тизмеге турдуңарбы? Тизмеде бар, баары. Арыз таштаганда. Өзү азыр бизде 5500 адам учетто бар. Бар менде. Качан кирди эле бул кишилер? 2007 кирген меники дагы. Немеде 2006 болгон эмес, э, карындаш. Жерде көп, Мамажанда көп. 200дөн ашык. Мен бу жерде 18 жылдан бери иштетип атам, Данияр. 18 жылдан бери. Мен деле эч кандай тополоң кылган жокмун. Биздин жерлерди эме кылып берип коюңуз, чечип берип коюңуз, саткандарды. Өзүңүз баштап атасыз. Да, эми ал жанагы саткандардыкын, аларды азыр Отдельно эме кылып. эсептеп чыккыла. Компьютерге киргиз. Кимдерди айтып атат? Алар бул кишинин кайсы жерин айтып атат? Алты жана участок каерден сатылган? Бүт баардыгын эмеге алгыла. Анан чыгаргыла дагы, мына жерде кимдерге айтып атат? Улук деп атабы, башка деп атабы? Ким кайсы жерден посылка алып туруп, сатып, кайра келип ушул жерден посылка алган болсо, чыгаргыла тизмеден. Конечно. Муктаж деген, именно айылдын ичинен эң муктаж деген адамды табасыңар. Анан ошол муктаждарга бересиңер. Э, баардыгыныкы ошондой. Баардыгыныкы эле жерден ажырашыш керек. Баардыгыныкында бар. Мыногу жер боюнча, Руслан. Закон менен текшериш кылгыла. Эмесин. Госактын чыгарасыңар, 75тикин баягынкыдай кылып эле ФПСтин жерин өткөрүп беребиз. Ошо бул мамлекеттин жери, бул кишинин да жери эмес, бул кишинин да жери эмес. Терегин каалаган убагында кесип чыгарып алып кетсин, маселе жок. Алып кетем десе алып кетсин, алып кетпейм десе, анда бузуп туруп бул жерге кирет дагы, өздөрүнүн ар ким участогуна жараша эмес. Сиз теректин ээсисиз, сиз мен ага макул. Берет буйругуңуздар дагы ошентип турат. Мындай мынтип элди мындай туура мамиле кылып, туура түшүндүрмө бериш керек биринчиден. Бери кара, Дания. Биринчиден, сен азыр ушул сөздү айттың, эртең аралай турганы келет. Аралабайбыз экенбиз. 15 жыл сиз уксаңыз, эми ушунча аралабаган киши анан эртең эле келип аралай берет бекен? Теректин ээси сизсиз деп мен дагы айттым. Мага мындай өзүңүз аралайсыз. Мага мындай мүлөт бериш керек. Бул оюнчук нерсе эмес, мындай эле алып туруп алып кое турган нерсе эмес да. Бул кандайдыр бир сурак бар. Мына жерде мен ошол мына ол чекеден киргендерге ошол 4 сотик бошотуп бергиле болоюн, нормальный. Калганын иштете берейин, как положено. Сүйлөшүп атабыз. Ошону булар ошону айтып атабыз. Данияр. Ооба. Элге эл чогулду. Элдин арыз-муңун айткан элдер ушул жерде турат. Сен айт. 4 сотиктен туш келген жерде гана архитектурдан адамдар келип туруп, болушунча ошо границасын чыгарып берет дагы, ичкериге эч ким кирбесин деп бир ооз айтып кою экен. Бул эл аккан суу. Кирдиби? Мына чечен эке кирдиби? Мына мен киремин дейт. Ана кирдиби? Мына мен. Бул эл экен да. Уксаңыз. Ошону чечип коюу керек. Жок, сиз уксаңыз, азыр ошентип баса калып кирсе, 5 жылга чейин эркинен ажырат. Президенттин жарлыгы бар, өкмөттүн токтому турат. Мыйзамсыз басып кирген жерлерге 5 жылга чейин адам эркинен ажыратылат деп сонун болуп турат. Ким ошол эркиндиги ашык болуп атса, ким түрмөгө камалгысы келип атса, мыйзам бузуп келип басып кире берсин. Ушул малга чейин ушул жерде эле Шерге мен сөйлөп болобу? Мыйзамды сыйлап, өзүңөр мыйзамды сыйлап, биз мына документти, мына зам аким бар. Жеңем, акам болуп ошо бардык. Үй салайын деп атам, менин жерим мына бир түп терең кыйып тур десем, унабады да. Унабайбы? А сизге бардым, а? Мына жерди тактап бериңиз, жардам бериңиз десем, укам бу жерге үй салбай тур деди. Если салсаң, кайра бузулуп, соттолуп кетишиң мүмкүн. Биз мисалы мен 1-2 жылдан бери үй салганга акам чыгыш керек да. Биз законду сыйладык. Мен 500 миңге үй салып алып, бери 600 миңге акама кыйналып, дыйканчылык кылып. Муну балдары машина минип жүрөт. Той нерселерди 500 Карасаң, мен машина иштеп, сен мага ошол дыйканчылык кылбайсың, ака. Дыйканчылыкты биз Мыйзам сыйлайлы. Кайсы мына мартта бошотобу, майдабы, жок, 10 жылдан кийин, 5 жылдан кийин жүрөбү, 5 жылдан? Законду сыйлап, мына үй салбай турдук. Акыры ак ыйлет сынбайт болор деп. Мына президент алмашты деп. Зиядин немеге, начальнигиңизге барганыбызда, сиздей адам бизге керек жаштарга деп алдын айтып чыктым. Мына Капар ака менин документти госреестрге чейин текшертип барды. Таза мына көрсөттү. Мына түшүндүрсөң болду. Сен Тут мен сүйлөп коеюн. Сеники госакты бар экен да, госактың турат да жасалган. Эмне кылайык азыр? Муну кимдин убагында жасаган деп атсың, Руслан? Сотто болуп кеткен бес. Кайсы жылы жасап берген бул? 2015. Буга эмне деп жасап берип койгон? Ооба да. Баягы өздөрү билет. Негизи ортодо. Перспектива бар экен, ошону жасап бериш. Ошо перспектива болот деп жасап берип койгон, туурабы? Перспектива планы бар экен. Перспектива болгон да, элге берилет Сеники деген. Немесине тиги кызыл китебиң бар экен да, сен курулуш жүргүзсөң болот. Ушуну мына сизге түшүндүрөм. Төрт комната үй салайын. Мына бир түп терең кыйып. Анын бошотуп берет эми. Видеосу хам бар. Мына бошотуп берет. Биз мына чечип алайык туруп, анда айыл өкмөт турат. Качан бошотот? Улук туруп турсаң, айыл өкмөт турат, мына зам турат. Мындай чечелик. Баланс айыл өкмөттө дедиңиз, жерде туурубу? Имущество булардыкы, сатып алган акчасына. Эми мындай кылабыз. Сиз мына жерди, 75 сотик жерди айыл өкмөттүн балансына өткөндөн кийин биз чыдайбыз, ушунча чыдадык, чыдайбыз. Сиз кайсы малда кыйып аласыз, ондой басып алмай жок, азыр заман ушундай. Эми карап туруп. Чыга баланска өткөндөн кийин мына жерлердин документтерин тууралап өзүбүз эме кылабыз. Ондой эме жок. Сиз ошону гана чыгарып бериң бизге. Мына жер болду. Качан? 5 жылдан, 10 жылдан чыктыбыз ошону чыктып. Ошону сүйлөшүп атпайбызбы? Бизге главный ошо да. Ошо жерлердин Сен айтып атасың, 15 жыл жүрөлү. Мен чыгарып бер деп суранып атам азыр. Ошону чектеп коелу. Бакыра бербей. Канча төлөдү айыл өкмөткө, канчадан төлөйт? Улук туруптур. 1,5 миңден төлөйт. Ижара акысын мен салык. Ижара. Жылына? Жылына. 75 гектарга. Ким чыгарган ал бааны? Оны сессиядан чыккан. Сессиядан чыккан. Биздин кеңештин сессиясынан чыккан. 1 гектар суулуу жерге 5000ден, мындай топол немелерге 1000 сомдон 1500ге чейин мындай төлөшөт. Кайракы жерге кайсы эмеле? Суулуу жер. Бирок токой жер. Токой жер болуп суулуу жер. Токой жер болуп. Анан 1500ге деп ким чыгарган эмени? Сессиядан коюп берген бизге. Суулуу жерге 1500 деп кайсы? Суу эмес да. Айыл өкмөтү полный бири бири менен туташып алган да. Токой да, токой болуп турат да. Жылына 75 сотуга 1500. И соцфонд налог төлөйт. Канча сом соцфонд? 750 сом төлөйбүз. 2000ден сууга төлөйбүз. Жок, кана бак. В общем, аз. Бизге мынаны эле чыгарып бериң, ушу жерди. 75 соту жерден бир жылда түшүм алса, канча сом түшүм алат? Эми ал эге турган. Ал мындай да, бул бак дарак болгон үчүн, терек болгон үчүн бул неме болбойт да. А эгер айыл чарба багытындагы айыл чарба багытындагы айыл чарба багытындагы суулуу жерби? Суулуу жер. Категориясы. Канча сом болот эмес? 75 сотудан канча түшүм алат? Эгерде ушул жерге түшүм эге турган. Эгер бул дыйканчылык кыла турган болсо, мисалы, бул жерде 5-600 миң алат. Теректи айткан жокмун, түшүм ала турган. Түшүм ала турган болсо, 5-600 миң алат. 5-600 миң алат. 1500 сом бир жылда өкмөткө аренда деп коюп, унчукпай отуруп атасыздар. Жок, аны сессия чечип берет. Сессияны при чем тут? Сиз чуркашыңыз керек да. Жок, биз мына кечегинде, мисалы, налогду көтөрөлү десе, эл унабайт деп, сессияда кече мына 21инде неме, кече суббота сессия койдук. Сиз көтөрбөйсүзбү эми ушул маселени айыл өкмөткө? Бир кишиге 75 сотуну эмнеге берип койдуңар? Кантип, эмненин негизинде берип койдуңар? Аны биз берген эмеспиз. Жок, сиз кандай бербейсиз? Айыл өкмөт берипти. Жок, мындай, булар мындай да, булар биринчи КОСХда турганда бул теректи сатып алышкан. Сатып алып туруп, анан КОСХдан токтом чыгарышкан булар. Жок, токтому турбайбы? Эми токтомунда кыргызча эле жазылып турбайбы? Бул токтом эмне? Айдан түшкөн киши деле мул айдан түшкөн жок. Сатып алган да. Эми мүлк сатып алса, жер Сейчас бүткөндөн кийин дагы улап коюп атпайбы? 2018 эмес, мындай да, терек деген мына жерде турат го буйрук. Эмне деп турат? Терек сатылсын деп турат. Туурабы? Буйрук. Анан мына жерде токтом турат, сиз айтып аткан протокол. Терек сатылсын, жер Жоош айыл өкмөтүнө караштуу экендиги түшүндүрүлсүн. Жерге аренда төлөйт. 1,5. Аренда төлөйт. Бак ошондой. Түшүм албайм да. Бак чарбасы эсебинде. Бак ошондой. А неме, а суулуу жерге 6000ден гектарына. Башка киши болсочу, база калмаксыңар да. Силердин да кошумчаңар бар бул жерге. Бар. Эмне кошумча? Башка киши болсо база каласыңар го, барып айланайын. 4 соту жери болсо база калып, бул аренда, тигил аренданан, тигил салык, бул салык деп атпайсыңар. Эми мындай жерди чечпейсиңерби? Бизде мындай элди чырылдата бербегиле де, мындай. Мындай да, мен бул жерге мына элди чырылдата, улардын алдына келип ушул жерде да чогулуштурганмын. Бул жерде келип Мамажанда чогулуш кылдык го. Ал жерде ол газон боюнча чогулуш. Ол газондон чыгарып сен сүйлөгөнсүң. Мен видеоңуздан бар, ака, ар бир нерсе. Мындай кыласыңар. Бул Көтөрө, Майрма, көтөрө. Биз качып турасызбы? Менден качпайм мен. Мен тартылбайын эже. 5 күн кайрыласыз. Баягыдай 36 гектар жана 38ди алгандай эле кайрыласыз. Кайрылып, мына жерге көсөк чыгарып, эмеге көк китеп менен аласыз. Көк китеп менен алгандан кийин эме каякта, архитектура? Эсептеп туруп чыгарып бергиле булардыкын. Кимисиники канча эмеге кирсе, ошол жерине төрт участоктун чыгарып бергиле дагы, ошону алгыла терек. Ушуну ачыгын айтып коеюн, тездетип берсин. Дагы жүрө бербесин. Азыр мен муниципалдык алгандан кийин айыл чарба жери. Мен буларга чекке бере албайм. Аны только сатыш керек болбосо. Ансыз болбойт. Срогун коюп берсин, срогун алыштын теректер. Анда кандай кылат? Аны сата албайсыз. Муниципалдык Оюңар эле сатыш керек, эл калса. Мындай болуп атпайбы? 8 соту деп турбайбы? Мына токтомундагы 8 сотуну мыйзамдуу чыгарып беребиз төрт кишиники, төрт участок. Анда Калганы сиздики менчикте туруш керек. Калганы менчикте болот. Муниципалдык менчигибизде. Болду. Жок, алганынан бөлүп бересиң деп атат булар. Бөлбөйбүз дейм. Мына. Эми сиз биринчи мамлекетке алсаңыз, сиз мамлекетке алсаңыз, анан калганын сүйлөшөбүз. Тур эле, тур айт. Келип бөлүп кетем, мен минтип алам десе, анан сүйлөшөбүз. Балансын алып деп алып бөлүп бергенге эч кандай акыңыз жок. Президенттин сөзүн уктуңуз да. 1 соту жер тышка кетпесин. Сыртка кетпесин, бөлүнүп кетпесин, башка болбосун. Точканы койдук. Элге берсин да, туура. Капар ака, сөзүн ачыгын айт. Үстүдөн бирдеке болуп, бирөөлөр звонок кылып киришип аткан болсо, ачыгын Эч ким айтың. киришпейт, мындай ойлонуп сүйлөсөң, мыйзамдуу болуш керек. Болду эми. Кызыгы. Бул мыйзамдуу болбосо болбойт. Эртең мыйзамдуу болуш керек. Ал жагын азыр муниципалдык менчикке алсын. Муниципалдык менчикке алгандан кийин калганын сүйлөшөбүз. Сиздер азыр мына жерден төрт үй бүлөнүкүн жана төрт эмен участоктукун чыгарып бошотуп. Беш үй бүлө. Төртөө мына. Я үй салган менен беш үй. Акырын Үй салган менен беш үй. Бешөө. Эми бир тууган эл бир айылда жашап эмне кыласыңар? Мен да аракет кылып, мага да хотя бы посылка тийбейби? Бөлүнүп калган. Эми аны бу жерден азыр сизге Ал баары бөлүнүп калган. Соттолуп кетет. Бөлүнгөн баарына. Бирөөнүн баласы деп. Айтып калган, баарына бөлүнгөн, а балдар баарыбызга бөлүнгөн. Тизмени жазыңыз. Тизмени жаздык. Эмеге арыз жазылды да туурабы? Ошо арыздын негизинде Сизди именно түшүн, Данияр сөзүн угуңуз. Азыр төрө эле посылканы деп атат. Бешөөнү. Анан о нарактагыны деген жок. Тизме менен. Ошо тизме менен бөлүнгөн. Участок аласыз. Болду. А участок алабыз тизме менен. Мен эртең кайрылам госреестрге, алам эртең. Алат, анан канча убакыт мына эмен участоктарды бошотуп берген? Төрт семьяныкынбы? Жок. Биздин макулдугубуз болот да бу жерде. Мен эмне оюнчукмун? Булар эмне, 2 жыл күтө эле. Жок, 2 жыл, 1 жыл күтпөйт болот эми. Короче, мындай да, муну бошотуп бериш, быйыл булар үй салыш керек, аракет. Салабыз. Тосуш керек. Эртең баштайм мен. Сала турганыбызды. Мен да баштайм эртең. Менин балдарым чоңоюп, даже өлө турган болуп турабыз. Бир ай. О, сиз жакта айткан жок буякта. Сиз унутулбаң, жеңе. Унутулам эле. Макул. Бул 5-10 күндө бүтө турган нерсе эмес. Көрүп турасыз, мындай чоң чоң нерселерди. Теректи Жазга чейин бүтүрүп алсак болду да, жазга чейин. Кыйып алып кетесиң. Ооба, кыйып алып кетесиң. Сурап атат бияктан канча убакыт деп. Күзгө чейин тура албайбы? Жок. Январь. 20 жылдан бери өлгөн адамдар өлүп кетти. Ала турган адамдар. Июнга чейин эме болсун. Жок. Февралдын 15ине кыябыз. Ачыгы мына губернатордун алдында айтайын. 15ине кыябыз. Эми мындай. Нерсе эмес. Мамлекеттин жери бул. Ана угуп ал. Мамлекеттин жери. Эгерде мынтип ойнойм десеңиз, канча жылдан бери пайдалансаңыз, ошончонун акчасын чыгарабыз. 75 сотуга суулуу жерге канча акча болсо, баарын чыгарып, полностью төлөт. Жок, мынаны ичинде Эгер андай кылбаса, мен сизге убакыт айтып атам. Мына январь, азыр январь туурабы? Февраль, март айы, февраль менен 1-мартка чейин сиз акырын четинен алып, мына төрт эменикин бошотуп коюңуз. Азыр өлчөп калганыныкын берип коем. Госакты менен биринчи госактын алсын, алгандан кийин аукцион кылабыз дагы, бул айыл өкмөттүн чечими болот, кимге берет. Сиз утсаңыз, сизге берет, калганын пайдаланып. Мына мен өзүм түшүмү өзүм кыйышып коем, кааласаңыз. Жок, эми муну кыйып койгондун эмне проблема? Кааласаңыз. Балекет болсо, эми жөн эле кыйып коесуз. Эми, аке, жөн эле. Мен азыр келдим. Мени кара, Данияр. Сен 1-мартка чейин деп койдуң. Данияр, мени кара. Ушул экөө эле сүйлөй берет. Булар дагы жазасы. Эй, бала. Не мынча экөөң эле эл 1-апрелге чейин дебейиним жок. Эмне деп атат? Эй, бала. Убакыт койду, убакыт койду, болду эми. Мени кара. Сизге дагы жардам берейин. Данияр. Данияр, мен сүйлөп алайынчы. Мен азыр келдим. Отурсаңыз азыр эми. Туугандар, 1-апрелге чейин Ана болду, чечилди. полностью жанагы төрт участокко кирген жериңерди тазалап берет. Болду, рахмат. Уруш талаш болбосун, башка кылбасын. Анан кокуй ошо төртөөнө берилиптир деп, калганыңар дагы баса калып, казык кагып, участок кылып, бир нерсе кылсаңар, 5 жылга чейин камаласыңар. Ачык эскертип айтып, маселе көтөрбөгүлө. Биз госакт менен биринчи мамлекетке алалык, калган анан сүйлөшөбүз мыйзам чегинде. Мыйзам чегинде сатылабы, башка эми угуптур. Жош айыл өкмөт тура берет анда жоштап. Бизге баарыбызга документальный кылып бөлүп берген, арызыбыз менен бөлүп берген да. Себеби ошол маалда бул өкмөт эмес болчу, башка болчу. Эми ошолубуз, мисалга, баарыбыз ээлеп турабыз. Ушу терек бошосо эле силердики деген. Анан мына терек бошоп, мына бошойт, мына бошойт, чындап тиригибиз өлүп кеттик. Менин, мисалга, азыр ошол кызымдын баласы майып, мына ушул жердегилердин баары турат. Мен биз өзүбүз ала албай атабыз го. Сиздин небереңиз экен. Гүл эже, болду. Себеби майып балага ким салып берет? Экинчи группада майып турат. Эже, мындай болот, бул эми мындай маселе. Мен да өлүп кетсем, ал калып калат, иштетпеген жок болот. Эй, жеңе, уктуңузбу, наркы чечилбейт. Ал жагын биз бошакты алалы. Неге чечилбейт? Биз пата кылайлы элдин. Жер эме кимдики эле мына? Элдин ынтымакчылыгы болсун. Рахмат, ушунчама ушунча келип, мына бир жакшына чечип берди, түшүнбөгөн нерсени түшүндүрдү. Ушул кишиге ден соолук болсун, аман болсун. Баардыгыңар тынч болгула эл журт менен. Секин, акырын баардыгын бүтсө болот. Бүтүп алалы, ооба, бергиле. Эми тынччылык болсун. Эми Алмаз ука капа болбо, наркы берки сөздү башы киши келбесе бүтпөйт. Мени угалдык да, ким кандай экенин билип алдык. Кимин кандай экенин, тынч болойлу, аман болойлу, ынтымакта болсун. Болду. Мындай бири бириңерди мындай түшүнүңүлөрчү. Эми баардыгыбыз эле бара турган жерибиз жер. 2 метр. Эч ким эч жака кача албайт азыр да. Ошол Кудайдын буйругу келген күнү баарыбыз кетебиз. Туура айтасыз. Анан бир элсиңер, бир жерсиңер. Эми ушу бир 2 метр жер үчүн кырылып урушпагылачы. Бул жакшы кылба. Биз эч нерсе кылган жокпуз. Данияр, ушунча күттүк, эл жүз деп күттүк, ушунча күттүк. Чекени айткан жок, жеңем. Чекени эми айтат, баардыгын берет. Мына алгандан кийин, капар алгандан кийин баардыгын берет. Себеби биз ушунча күтүп келдик. Эми сиз неберени айтып атасыз да? Койнуңузда абалдарыңыз кала элек. Небере жардам керек болсо, биз кыйышып беребиз. Кыйышып беребиз. Кыйышат, сиз бошотуп бересиз. Ар кимиңер 8 сотуңарды архитектор эсептеп берет. 8 сотудан эмеңерди, участогуңарга эмени аласыңар. Алгандан кийин үй салмай жок. Айтып коелу. Себеби мунапыс жөнүндө мыйзам бүткөндөн кийин, жер мунапысы жөнүндө мыйзамды ишке ашыргандан кийин анан айтат силерге. Зам аким, архитектор, госрегистр айтат дагы, кызыл китебиңерди жасап берет мыйзамдуу түрдө. Анан ошол жерге анан үй салып баштайсыңар. Ага чейин салып бере турган болсоңор, бузабыз. Келип эле бузабыз. Бул силерге тиешелүү участок болот. Бунун үйү, бул үй. Сеники 291ге кирет дагы, мына арыз менен кайрылдың беле? Ооба. 291ге кирет дагы, мыйзамдаштырып берет сени. Сен кызыл китеп, как положено, документти аласың. Калган жерди сиз кызыл китеп эме, көк китеп кылып муниципалитетке өткөрөсүз дагы, анан нар жагын муниципалдын эмеде кантип арендага беребиз? Кайсыл аукцион негизинде, аны сүйлөшүп. Сүйлөштүкпү?